Бүгүн 14 апрель 2021 жыл, Жаңы Ноокат мал базары. Биз кунажындардын бааларын билип берүүнү улантайлы. Бүгүн базарга кунажындар өтө жакшы кирген. Биз кунажындарды, эркек ургачы торпокторду, букаларды баарын бир чыгарып берели. Мынаны караңыздар. 65тен, 65. Мына ушуну өткөн базар тартсам керек эле, телефон номериңизди таппай калганбыз же чыкпадыбы центральный борбор Ноокаттын базарына? Жок, мен азыр алдым да. Азыр алдыңыз. Канчага алдыңыз? 68ден алдым. 68ден үчөөнү? 58ден. 58ден алыптыр. Үчөө тең бооз экен. Кысыр болуш керек, а? Мына ушул бооздай го бирок. Канча экен баалары? 60тан? 65 кем. 65 миңден кем бар экен. Эми ачыгында айтты, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Мен ушундай сындуу кунажындар эгер бүгүн сатылбай калган болсо, телефон номерин сиздерге жарыялап кетүүнүн аракетин кылайын. Сиздер байланышка чыгып көрүңүздөр. Мен баасын секин сиздерге билип бердим, көрдүңүздөр. 58 миң алган экен. Эми бүгүн базар сатылбай калса, наркы базарга дейин күтүп отурбастан, телефон номерди айта бересизби? Мен ошко Алайга алып кетем. Алайга алып кетесиз. Эми жакшы кунажындар экен. Кызыккандар болсо, звонок кылсын. Айтып көрүңүзчү кана. Меничке жайда кайда турган кунажындар да булар. Анан сатууга коюп турасыз го. Меники 0708 менен 0708 менен 58 75 76. 58 75 76 номерине байланышка чыксаңыздар болот экен. Сатам. А, 58ден алынды, азмаздан бери. О, туурусун айттыңыз, Фарыга, туурусун айттыңыз. Эң жакшы. Сөзсүз түрдө байланышка чыгып көрүңүздөр. Жакшы кунажындар. Бүгүн жөн тең артқы көрүнүштөрүн да өтө көрсөттүм. Жакшы. А, мына ушу ала кунажынын дагы баасын билип өтөйүн. Так. Мына ушу кунажын канча экен? 52 000 сом. Боз, кысыр? Билбедим экен, а? 52 000. Мына ушу кунажындар жакшы кунажындар экен, а? 46 200 болду да ошол. Кайсынысы? Мына берisi. А, мынабы? 46 000. Мынаны ham сатып кой. Үчүн болду. Канча калдыңыз? Бир жарым жашар да. 43 Бишкектен алып келет. Постоянно Бишкектен алып келет. 43кө алдыңызбы? 43, жакшы. Кунажын базарда баа болуп аткан жерлерди сиздерге көбүрөөк көрсөтүп берүүнүн аракетин кылайын. Мүмкүн болушунча. А, мынакей. Кана, кайсыны саттыңыз, ажеке? Мына караныбы? Экөө. Экөөнү канчага берилдиңиз? 106 500. 106 500. 53 250ден туура келиптир, а? Ооба. Жакшы. 53 250ден. Мынакей. Бул кунажын базарлар, урматтуу көрүүчүлөр. Сиздерге колдон келишинче тартып көрсөтө берейин реальный бааларды. Так. Мына ушул кунажындардын дагы баасын сиздерге колдон келишинче көрсөтүп берүүнүн аракетин кылайын. Канча экен кунажындардын баасы? 55 миңден кем бар. Булар жазга 2 жашар, а? Мына кашкаларбы, а? 55 миңден дейт. 42 de oldu. Баа болуп аткан жерлер. Араса мактап сатат. Канча дедиңиз мунун баасын? He. 55 миң. Кайсы баа болуп атат, кажеке? Мына боозбу? Курсансыңбы? Ошо боз уйбу цвети да? Ана кашка. Kısır, kaşka. Qashqa, Qisirg'unaji. O'zansinmi? Канчага? Bo'lsa, baraka bo'ldi, mayli, ketaveray. 48 ming so'm mana. Bar baraka. 48. Kechine turmaysiz, qo'shar. Rosa mard ekansiz го. Mard ekansiz го, tez sotib yurdingiz. Ya 3 soat bo'ldi. Ha, 3 soat bo'ldi. Жакшы, насип кылсын. Сиз пулдан баракат алың, бияк муназымдын жакшылык күндөрү. Бир аз кичинерээк ургач торпокторго дагы кезекти берип тартып кетели. Э, кайсысы кетти? Экөөбү? Аке, Тартпа деймин. Тартамы эле? Эмнеге тартпайт экен? Кайсы экөө кетти? 100 сомдон 73 000 болду. 36,5дан. 36 500дөн. Мына ошо эки ак сатылыптыр. Так, жакшы. Я, мулар канчадан экен балалар? 60 миңден. Мынасындар. Көрдүңүздөр. Эми жаш торпокторго. Аха, жакшы. Жаш торпокторду көбүрөөк тартайлы. Буга бери көп сурагансыздар комментарийлерде. Комментарийлерди жакшы жазып турсаңыздар, классты көбүрөөк басып турсаңыздар, биз жакшы тартуубуздан да күчөтөбүз. Так. Мына торпок канча экен? Торпок 35 миң. 35 миң ургач торпок. 35 миң экен. Канчага баа келди? Канчага баасы канча болду? Баа болду? 34 миңге берет экен деп кой. 34 миңге берет экен анаке. Өзүңүздөр да. Телефон номерлерин жазып кой. Давай, айтың анда. 221 миң. 0221 менен 01 01 17. 01 01 17 номерге байланышып чыктыңыздар. Жакшы. Сиздики канча экен? 45 миң сом деди. Канчага баа келди? Шарийим болгондо чыдайм. 39, мына ушундай. Ачың эшкилер. Так, биз жаш эркек ургач торпокторду тартып уланта берели. Ушуну канчага бербей атат экен? Канча дедиңиз баасын? 36 ками бар. 36 миң кеми бар. Канчага бербедиңиз? 33ке. 33кө. О. Кош. Ортача. Сиздики канча экен, аксакал? Торпокторуңуз? 36дан экен. Мынакей. Ургаачы торпоктор уже жакында 1 жашар, а? Сиздики канча? 45тен. Эркекпи булар? Эркек. Эркектер. Эркектер 40тан жогору. Ургаачы мына ушу торпоктор 30дан жогору, 35 40ка дери. Мына ушул эле ушулар менен эле бойлору бирдей мына ушу эркектер 40 миңдин, 45 миңдин тегерегинде экен. Шайым, мына канча экен? 28. 28 миң экен. 28 болсо карман колун, э? Карман колун, мен сразу тартып турам мына күбө. Ошону тарт. Колун карман. 28 деди. Колун карман, тартып турам мынеке. Э, карыге. Канчага бербей атат? Канчага бербей атат? Барака кылып берелиби? 28 деди, уктуңуз. Арака кылың. Эл күбө мынеке. 33 миңге бербей атыптыр. Бул досум болот, бир аз тамашалаштык. Экөөбүз тамашалашабыз. Э, бул өзү сал жакшы эсепти билбейт окшойт менимче. 38 миң кеми бар дейин деп 28 миң деди. Тамашалаштык, жакшы. Эми сиз мына эркек торпокторду канчадан бербедиңиз? Эркек торпокторду канчадан бербедиңиз? 40тан алдым. 40тан алдыңыз, а? Жакшы. Эркек торпокторду көбүрөөк тартып беребиз. Колдон келиши. Базардын болушу. Канчага бербей атасыз? 31,5. 31,5 бул эркек торпок. Дагы сын жогураак. Бересиңби? Ukam. Жарымга бер. Мына торпоктор канчадан экен, эркектер? 40 миңден. 40 миңден. Эркек торпоктордун баалары 40 миңден болуп атат. Универсал базары. Сиздики канча болуп атат экен? 35 миң. 35 миң. Э, мыналарчы? Эркек экен. 30 миң сомдон экен. Жакшы. Мынау канча болду, мына берки? Я бул эрнесинен кайра күндө алып кетебиз. А, Сиз алдыңызбы? Үйгө кетет. Торпоктор канчадан болуп атат экен? Эркек торпоктор. Өзү тап. Өзүңүз тартпайм экен. 50 миңден кем бар деди. Канчага баа келди? 80ге бербей. Экөөнүн 40тан. Ошо баа келген ошол да. Так. Эркек торпокторду бир аз тартайлы эми. Мына жайлоого кое беребиз да. Буюрса, жакында. Торпоктор канчадан экен, эркектер? Эркектер 35тен. 35тен. Жок, эй? Ишенбей калдым да. 45 миңден кеми бар. Жакшы. Сиздикичи? 40 миңден. Сиздикичи? 50. Жок, эй? 50 ба? Бир аз чоңураактар. Мына ушуларды дагы кое берсе болот жайлоого. Мыналар канчадан экен, сиздики? Эркек букалар уже. Ушул жайлоого айда берсеңиз, ака. Канча? 50 миңден кеми бар. Сиздикичи? 50 миң кеми бар. Мына ушундай. Эркек букалар 50 миң тегерегинде. Бир жашарбы? Бир жашар, а? Турган жайлоого кое бере турган мезгил келди. Жайлоого мына ушу букаларды бериш керек. Эгер ушуларды канчадан алып берем десеңиздер, биз азыр сиздерге баасын билели. Канчадан экен булардын баасы? 58ден алып. 58 миңден деди. 58 миңден. Канчадан баа келди, бербедиңиз? Жасы ортасын айтам. Тартып койду. 55тен, аркысын 50 сом. Наркын 50 сурады, а? Экөөнүн 55тен сураптыр. Ушундай 50 миң тегерегинде акча жыйнасаңыздар, мына ушундай букаларды алып жайлоого берсеңиздер болот экен. Мына кимден, эгасы гана сизби? Кайсы неме бул? Бул Универсал базары деген YouTube каналы. Биз ноокатты, жаңы ноокатты, Жапалак мал базарын көбүрөөк тартабыз. Балдарды ham алып коебуз. Ага. Так. Жайлоого кое бере турган убакта мына ушул букаларды дагы берсеңиздер болот. Булар мына жазга бир жашарга толдубу? Эми толот. Толо, эми бир жашар деп кое берели, а? Казакстандан келди, швед порода бул. Швед породабы, а? Казакстандан келди. Макул, ээсинин айтымындай боло берсин. Канча экен баасы? 55тен деп атабыз. 55 миңден деп атат. Базар 200 миң берип атат. 200 бар. Базар 300 миң бердиби? 200бү? 50тен бер. Деген экен? Бул Универсал базары. Жаңы ноокат, борбордук мал базарларын көбүрөөк тартабыз. Дагы барбы мындай торпоктор? Бар, көп Казакстанда үйдө бар. Онда сиздин номериңизди калтырыш керек экен, а? Ушундай бука издегендер болсо, анда номериңизди айтың эми бир өзүңүз айт. 50 беле. 0550 07 07 47 47 56. 56 номерине байланышка чыксаңыздар болот анда. Жакшы. Балдар алып коебуз. Ооба, мына балдар кошулуп эле тартылып атат. Мына тополонгон букалар кимден экен? Жок экен, а, ээлери. Булар сатылып, шекеле байланып турган окшойт менимче. Чоңураак букалардан дагы бир экөөнү тартып кетейин. Канча болду мына ушу бука? Таксыр. Канча болду? 130 миң. Баа канчага келди баасы? 120 бербедиңиздерби? 3 жашар, а? 2 жашарбы? Мынакей. 2 жашар буканын баасы орто эсеп менен алганда 125 миң. Сиз көрүнбөйсүз. 125 миңге келсе бербес. Ушундай. Мынабычы? 70 000 сом. Мына, салыштырып көрүңүздөр, бул 130 000, бул 70 000 сом. Жакшы. Базарды бир аз аралайбыз эми. Ушунча кирдик. Мынау канча экен сиздики? Аксакал? 120. Экөө 120 000 болуптур. Мына ушундай экөө. Бул универсал базары. Так, урматтуу көрүүчүлөр, анда биз ушу менен жыйынтыктайлы. Мунун өзүн канчага сурады? Сиздер биздин каналды акырын бери көрүп, Канча сурады? комментарий калтырып, класс басканды унутпаңыздар. Кайсы экөө? Мына эки көк. Мына эки көк, мына ушул жерде. 105 000 сом пул берем. Болобу? Курсаңызбы мына бар барака 105 000 сомго. Өзүң толтуруп айтың. Мына ушул экөө 105 000 баа болуп аткан, урматтуу көрүүчүлөр. Эки Мына экөө 105 000 сом кичине жаны. Болобу? Кичинеси калады. Бар барака. Бар барака, өзү толтуруп айт ака. Ака. Ака, бар барака, курсаңызбы? Айтак бараканы. 115 дейт экөөнү. 105 000 сом бердим. Болобу? Бер ака, курсаңызбы? Өзүң толтуруп айтың ака. Сизден алып киши адам барака табыш керекпи? 110дан коюп бересизби? Жок дебең, коюп бересиз 110го. Канча коюп бересиз? Айтып эле коюп бериң болуптур. Кошуп ака, мен азыр сизге 5 000 сом бар бар экен. Элдин айтканы. Курсаңызбы? Канча берди деди? 90 машинадан. Токтосу менен ада. Бетта киши футболкада экен, ноокатта кетпейтин оңуз элдики. Эликтик нерсе эмес экен могу. Бер ака, курсаңызбы? 3000 сом коюп бересизби? 107 000ге баасы келди, бирок бунун баасы Бар, бар ака. 111 000ге келген экен. 7000 сом курсаңызбы? Бербей турат, биз ушул менен жыйынтыктайлы.